Төмөндөгү окуучулар катышып жатат. Баардыгы жакшы, баардыгынын ден соолуктары жакшы. Эми ичкериде калган баланы куткаруу керек. Патриот жигиттер келе жатат тик туруп, алар үчүн ыйык, алар үчүн улуу ата мекен, ата журт деген жети дубан жерден биримдикте бекем. Алар элине, жерине жан берет, алар чын жүрөктөн терең ант берет, алар бири бирине туугандай ини ага тың өчүрүү жана урандары алга кандары сырт күчтүү эр жүрөк келет намысына бекел, жерине тирек. Алар эр жүрөк, жери үчүн күйөт, алардын ар бири чыныгы патриот. Жерди жек көрөт бөлүп бөлүнгөндү, алардын ар бири тутат бүтүндүктү. Эзелтеден калган, сиңип калган канга, жериң үчүн күрөш, элиң үчүн алга. Жигиттер эр жүрөк, алар ким? Патриот. Эли жерин сүйөт, албетте патриот, мекенине күйөт, чыныгы патриот. Алардын каны ысык жүрөк. Алардын каны ысык, жүрөгү от болот, бекер эместир ар бир аккан тери, текке кетпес ал элимдин эри. Жүрөгүндө от алоолонгон эми, эли үчүн, жери мекенинин деми керек күйгөн. Жигиттер эр жүрөк, алар ким? Патриот. Эли жерин сүйөт, албетте патриот, мекенине күйөт, чыныгы патриот. Алардын каны ысык, жүрөгү от болот. Жигиттер эр жүрөк, алар ким? Патриот. Тонна суу атат, секундасына 40 литр суу берет, анан суу секундасына 40 литр суу алат. Патриот жигиттер келе жатат. Көп нерсеге адамга эч зыяны жок. Жерден биримдикте бекем, алар элине, жерине жан берет, алар чын жүрөктөн терең ант берет, алар бири бирине туугандай ини ага тың өчүрүү жана урандары алга кандары ысык күчтүү эр жүрөк келет намысына бекел, жерине тирек. Алар эр жүрөк, жери үчүн күйөт. Ар бир окуучу билиши керек муну. Эжелер көрсөтүп, мына шлангысын мына жерден кармалат биринчи, анан ортосунан кармасак дагы болот, 1,5-2 метр. Бекел, жерине тирек. Алар эр жүрөк, жери үчүн күйөт, алардын ар бири чыныгы патриот. Жердин жек көрөт бөлүп бөлүнгөндү, алардын ар бири тутат бүтүндүктү. Эзелтеден калган, сиңип калган канга, жериң үчүн күрөш, элиң үчүн алга. Жигиттер эр жүрөк, алар ким? Патриот.